Салют, достар. Петарда, достар. Петарда, сөйлеп баштасаң болмоқ. Саламатсыздар ба? На топ-чарт берісін баштаймыз. Санын алып барушылар. Айтұрған, Расул. Ой. Ауа. Біздің топ-чартта біз сіздерге дайымыли шоу-бизнес жаңылықтарын айтып береміз. Сандықтан алдыда соның-соның толтыра қызықтар болып, бізменен бірге оғыңыздар. Алғашыле біз шоу-бизнес жаңылықтарынан баштаймыз. Алдыда ойындарды дағы өткөрөбүз. Сандықтан бізменен чоң болуңуздар. Сөзсүндө. Менде болсо, анда мен Шакирадан баштайын. Шакира, Голливуд жылдызы. 20 миллион евро акча төлөп, түрмөдөн кутулуп тур. Түрмөгө эмне болуп келиптир? Ал Испанияда анын үйү бар экен. Тактап айтканда Мадридде анын үйү бар экен. Ошол үйүнө салык төлөбөй калгандыгы үчүн жылдыздардын баягы адаттагы көйгөйлөрүндө. Салык төлөбөй калгандыгы үчүн ошол жактагы милиция кызматкерлери келип, Шакира, сен эмне үчүн салык төлөбөйсүң? Биз сени түрмөгө отургузабыз деп айтышкан. 20 миллион менен кутулду. 20 миллион евро менен кутулду. Андыктан салыкты убагында төлөп жүрөлү. Түшүнүктө. Дагы терс жаңылыктар. Сен дагы терс, мен дагы терс жаңылык алып келип отурмун. Эч нерсе болбойт. Алдыда сонун жаңылыктар бар дагы. Айта бер. Ооба. Поп падыша деп аталган орус өлкөсүнүн мега жылдыз ырчысы Филипп Киркоровду француз режиссеру Жильбер Синуэ сотко берген. Эмне үчүн? Ал «Шелковая нить» деген ырын менин ырымдан алып плагиат кылып жасап чыккан деп сотко 15 миллион баягы компенсация берсин деп кайрылган. Сот азыр каралып жатат, бирок жыйынтыгы кандай болот белгисиз, бирок көпчүлүк эл Филипп Киркоров мунусунда дагы суудан кургак чыгып кетет деген ойлорду айткан. Анткени Филипп Киркоровдо бул биринчи эле плагиат жазуу, анан соттошуу окуясы эмес. Мына ушундай. Топ-чарт көрсөтүүбүз алгач эле миллион-миллиондордон башталды окшойт. Анда башка жаңылыктарга өтөлү, көрөлү. Ырчы Анжелика Бекболиева жолдошу Урмат Бекболиев менен ажырашуу боюнча жазган арызынын негизиндеги соттук отурум 12 мартка жылдырылды. Эске салсак, Бекболиеванын ажырашуу отуруму декабрь айында эле өтмөк. Бирок жолдошу Урматтын келбей койгонуна байланыштуу сот жылдырылган. Ырчы жеке ишкер Урмат Бекболиевке 2006 жылы турмушка чыккан. 10 жылдан ашык түтүн булаткан түгөйлөр 3 кыздуу болушкан. Ырчы акыркы берген интервьюсунда 11 айдан бери жолдошу менен чогуу жашабай калган анын билдирген. Сездим бүгүн таттуулугун өмүр бал үчүн. Белгилүү ырчы, рэпер Егор Крид Нюша менен достук мамиледе дагы сүйлөшпөөрүн жар салды. Эске сала кетсек, Нюша менен Егор убагында кыз жигит мамилесинде болушчу. Азыр Нюша үй бүлөлүү. Алардын жашоосуна зыянын тийгизбөө максатында Егор Крид ырчы кыз менен бардык түрдөгү мамилесин үздү. Дагы бир жаңылык, эми ал Орусиянын атактуу шоу программасы болгон Холостяк катышып, сүйүктүүсүн издейт. Голливуд актрисасы Эмма Уотсон көрөрмандарынын талкуусуна калды. Эсиңизде болсо, мурунку жумада Оскар сыйлыгын тапшыруу аземи болуп өткөн. Мына ошол аземге Эмма жаңы жасаткан татуировкасы менен келген. Кызыктуусу, аны жазууда грамматикалык каталар кетирилген. Муну көргөн эл актрисаны сынга алып, сабаттуу чевер таап алып жасатпайсыңбы деп жатышат. Ал эми Эмма Уотсон сынга оң көз караш менен карап, жаңы сүрөтчү издеп жаткан кези. Актрисанын эң башкы талабы ал сабаттуу болушу шарт. Ошол эле Оскар сыйлыгын тапшыруу аземинде атактуу актриса Фрэнсис Макдорманд мыкты роль жаратканы үчүн сыйлыкка ээ болгон. Бирок көп өтпөй актриса жаңы эле ээ болгон статуэткасын уурдатып жиберген. Белгилүү болгондой, Фрэнсис кечээнин башка коноктору менен учурашуу максатында сыйлыгын столдун үстүнө коюп койгон. Оору изин жашырып, бирок көп убакыт өтпөй иш чарада иштеп жүргөн сүрөтчү тарабынан кармалып, статуэтка ээсине кайтарылып берилген. Актрисанын суранычы менен аны уурдаган адам ошол жерден бошотулган. Илимпоздор дүйнөдө көптөгөн ачылыштарды жасаган. Мына ушундай ачылыштар бизге азыркы тапта көптөгөн прогресске жардам берчү кыймыл аракеттерди жасап жатат. Ата мекендик шоу бизнес чөйрөсүндөгү ырчылардын катарын толуктаган Аяр күндүн үстүндө эмне бар экенин билбейт экен. Анда эмне кылабыз? Анда клип көрөбүз. Аяр көлдүн үстү.
Шыр учун канткенде табаламын, кандай кылам көлдөгү жалгыз кайык. Көрүнбөдүң жүрөктү жаралады, көрүнбөдүң жүрөктү жаралады. Жашасам да кыйын экен, жет албай үмүт үзбө. Кыйын экен, жет албай үмүт үзбө. Бетинде балбылдап жанат жарык, кумарланам көрмөгө сүзүп барып. Мага булгап жолугун алда келе, мен издеген баягы жалгыз кайык. Мен издеген деген баягы жалгыз биринчи кылым жаңы мүмкүнчүлүктөрдүн доору. Мен бекеринен сөзүмдү мындан баштаган жокмун. Себеби бүгүнкү чыгарылышыбызда биз сиздерге Кыргызстанга алгачкы жолу келген жаңы дүкөндөр жөнүндө айтып беребиз. Эфирде Shopping News, эч кайда алыстамай жок. Алгач эле бет терисине кам көрүүчү косметика каражаттарынан баштайлы. Корея өлкөсүнүн эң мыкты косметикалары Asian Cosmetics дүкөнүнө чогулган. Кореядагы эң сапаттуу каражаттарды издегендер токтолбостон дал ушул дүкөнгө келсе болот. Мында жашартуучу кремдер, шампуньдар, күндөн сактоочу, ошондой эле кол үчүн арналган майлардын түрлөрү арбын. Алардын баары табигый чөптөрдөн жасалып, парабен, сульфат сыяктуу зыян заттар жок. Ал эми бул Рубелли деген аталыштагы крем бет терисине арналып, жогордагы бардык чөптөрдү өзүнө камтыйт. Башкы максаты келбетти жашартуу болуп, Кореяда чоң суроо талапка ээ. Мына бул менин колумдагы Рубелли кремин дагы өз тарыхы бар экен. Тактап айтканда, ушул кремди жасаган адам азыр 70 жашта, бирок сырткы келбети боюнча 30 жаштагы жигиттей көрүнөт экен. Дагы бир кызыктуу маалымат, ал инсан мына ушул кремден башка эч кандай косметика каражаттарын ойлоп тапкан эмес. Рубелли креми жалгыз гана. Сапаттуу жана эксклюзивдүү бут кийим менен аксессуарларды сунуштаган Кэддо бренди алгачкы жолу Кыргызстанда. Артыкчылыгы бул дүкөндө Кэддо гана эмес, Бэдди, Кросби сыяктуу бут кийим брендтери сатылат. Мындагы бут кийимдер көнүмүш стилдерди артка таштап, акыркы мода талаптарына жооп берет. Жаңы ачылыштардан коркпой, дайым саркеч болуп жүрүүнү жактырган айымдар жана мырзалар эч ойлонбостон Азия Мол соода борборундагы Кэддо дүкөнүнө жөнөңүздөр.
Орусиянын жылдыздары, рэперлер, Black Star командасы өз брендтерин чыгарып келгенин биз жакшы билебиз. Эми Black Star'дын көрүрмандары үчүн жагымдуу жаңылык. Анткени Кыргызстанда алгач жолу, тактап айтканда, Азия Мол соода борборунда алардын кийимдер дүкөнү ачылды. Эми сиз өз көрүрмандарыңыздын стилинде кийине аласыздар. Бул дүкөндө Тимати, Егор Крид, Мод, Кристина Си сыяктуу жылдыздардын стилиндеги кийимдер топтолгон. Алар жалаң гана мырзаларга эмес, айымдарга жада калса кичинекей балдарга дагы ылайыкталып тигилген сары кеч, эң башкысы ыңгайлуу. Мындагы эксклюзивдердин баасына кызыгып жаткан болсоңуз, чөнтөккө чак келет. Биз жогоруда Кыргызстанга алгачкы жолу келген жаңы дүкөндөр жөнүндө айтып бердик. Эми Азия Мол соода борборуна келген жаңылык бул калкты тейлөө борборунун ачылышы. Мамлекеттик каттоо кызматы соода борбору менен биргеликте ушундай кичи сомдорду ачып атат. Бул калкты тейлөө борборунда толугу менен кызматты алса, кызматтар көрсөтүлөт жарандарга. Бул жерден паспорт алмаштырса болот жана 16 жашка толгондор келип паспорт алышса болот. Ошондой эле жанакы пин деп берилген мектептерде жана биздин окуучуларга жеке идентификациялык номерлер бул жерден да берилет. Жаңычылыгы бул жерден дем алыш күндөрү иштешет. Сиз билгендей биздин шаардагы чоң сомдор 5 күн гана иштейт иш күндөрү. А бул жерде болсо дем алыш күнү балдары менен келгенде же супермаркетке келгенде ошондо да бирге келип документтерди тапшырса болот. Бул мекеменин соода борборлордун ичинде жайгашканы өтө ыңгайлуу. Себеби паспорт сыяктуу документтерди алуу үчүн ашыкча убакыт сарптоонун кереги жок. Сатып алууларга же балаңызды ойноткону келген учурда эле документ боюнча маселелериңизди чечсеңиз болот. Кыргызстанга биринчи жолу келген дүкөндөр мына ушулар. Эң негизгиси алардын баары Азия Мол соода борборуна чогулган. Азия Мол борбордун жүрөгү. Айтурган Айбек кызы Самат Исмаилов, НТС Таң Шоула. Мурунку бирөрдүн тарыхы рубрикабызда биз Мирлан Алыкулов менен Мирлан Баековдун бир өрдү талашып, жок ал өр меники деп бирөө айтса, экинчиси жок сен эмне калп айтып атасың ал меники да деп ошондой кызыктарды көргөнбүз. Аны карап турган ыр дагы кызарып кеткен. Ооба, анткени ал кызыл өрүк деген ыр болчу. Ооба. Аны эмесе кийинки ырыбыз кайсы экенин биз айтпай туралы, көрөлү. Жан дүйнөгө жакын оңдор, жүрөктөн чыккан ырлар, сиз сүйгөн ырчылар, ырдын тарыхын айтып беребиз. Ырлардын тарыхын изилдеп ал тууралуу маалымат берген бир ырдын тарыхы рубрикасы кайрадан эфирде. Бүгүнкү ыр кайсы десеңиз, 90-жылдардын хити болгон ностальгия ыры. Рояль үнү, маэстро, Ромео, Джульетта. Бул ырды кайсы ырчы аткарбасын угармандарына жагымдуу маанай тартуулай алары шексиз. Сөздөрү менен олону бири бирине мыктай калышып көрүүчүлөрүн кайдыгер калтырбайт. Чыгарманы эң алгач Максат Баткен тобу ырдап чыгып, андан сырткары Байыш Момунов да ырдаган. 2015-жылы ырга жаңы дем берип, кайрадан угармандарын сүйүнткөн Жанина Хунжанова ырдап, 2016-жылы клип тарттырганга жетишкен. Ырдын сөзүн Сагын Молдоев Олонун Алай Абубакиров жазган. 1990-жылдан бери эл ичине сиңип, өз угармандарын топтой алган бул ырды азыркы учурдун жылдыз ырчысы Нурмат Садыров ырдап чыкты. Чыгарма тууралуу өзү кошумчаласын. Ушул ностальгия деген чыгарманы ырдаганда ошо авторлорунан сурап уруксаты менен ырдагам. Автору ошо ырды бүтсөң мага жөнөткөй дегем, ыр бүткөндөн кийин жөнөткөм, мына ырды жазып бүттүм, мындай болду десем, угуп эле дароо рахмат, сонун ырдапсың, жеткир ырдапсың, мага жакты, мен канаттандым деп автор өз ыраазычылыгын билдирген. Андан сырткары дагы 5-6 ырын берген, ушул ырларды ырдап чыксам болот, ушундай ырларым бар деп. Анан менимче бул ырга болгон клип тартылбай калды. Ыр өзү авторлоруна жана өзүмө да жакты бул чыгарма ностальгия. Ностальгия ырынын тарыхы мына ушундай. Кайсы гана ырчы аткарбасын, ар биринин өз угармандары бар. Ал эми сиздин жүрөгүңүзгө кимисинин аткаруусундагы ностальгия жакыныраак? Өзүңүз чечесиз көр арман. Келеркиде көрүшкөнчө. Сарыгайып кезди, эң сенин бүгүн.
Дүйнө жүзүнө белгилүү болгон тасма, өзгөчө жаштар арасындагы өтө популярдуулукту жараткан тасма Дэдпул. Анын 90% жашыл фондо тартылганы белгилүү, меломандарга белгилүү болсо керек. Ал эми башка кинолордагы жаралуу тарыхтары бар, өзүнүн кадратында окуялары бар. Азыркы тапта биз кадр сыртында деген рубрикабызды силерге көрсөтөбүз, бирок ал тасма жөнүндө эмес. Ооба, ушул клиптин аркасында кандай кызыктуу окуялар болгонун, ал жашыл фондо тартылганбы же кызыл фондо тартылганбы Ганбы өзіңіздер көресіздер. Клиптен бир жума, бир ай, бир жыл тартылғандар дағы бар. Ал эми Өрчел Мураттын жаңы чығармасы «Жалынба» болғын түнгі сат бірден таңғы сат 5-ке чейін тартылды. Ушул түн аралығында чығармачылық топто қандай қиыншылықтар жана қызықтар болды алдыда айтып беребіз. Бұл кадр сыртында. Ырдын сөзү жаш акын Жаңыла Исакованын калемине таандык болсо, обону Эдил Маматовдуку. Чыгарманын түпкү мааниси эки жаштын ортосундагы мамиле, түшүнбөстүк, бааланбаган сезимдер. Клиптин идеясы клипмейкер Кубатовго таандык. Чыгарманы образдар, мимикалар жана мүнөздүү аркылуу чагылдырып берүүнү туура көргөн. Бул клип, бул ырдын аталышы негизи эле Жалынба деп аталат. Кубатовдун сунушу боюнча тартылды. Бул баягы күтүүсүз жерден. Кээ бир учурда айтылыптыр, баягы күтүүсүз тартылып калган клиптер же чыгып калган ырлар өзгөчө бир жемиштүүрөк болуп калат деген угуп жүрөбүз да, көрүп жүрөбүз. Бул клип ушундай болду десем жаңылышпайм. Кеттик. Мен ушул кыйдай бересиңби? Кача-кача эмсе мен жүрө бересиң айтсам. Клип оңой эле тартылган. Башкы каарманды ойногон актриса менен иштешүү абдан жеңил болгон. Себеби анын тажрыйбалуулугунда. Ал буга чейин да тасмаларда роль жараткан. Бул башталып кетет да. Кеттик анда Кадр сыртында эгер мен жаңылышпасам азыркы материалда болуш керек. Тиги кыздын баягы түндө чарчап уйку келип чарчап аткан болсок да өзүнүн образын жакшы аткарган үчүн ар кандай сөздөрдү айта бериш керек болду. Бул ырды акырындатылган, орусча айтканда замедленный кылып жасалды да клип. А замедленныйды жасаш үчүн биз ырдын темпин абдан бат кылыш керек болду. Ыйлаба кетсең жаным башкага деп ушинтип ырдаш, ошого жетишпей калып аткан учурлар кыйын болуп атты да. Бирок аракет кылдык, ошого жетиштик. Ошентип 5 саат болсо, 5ке чейин тартып келген болсок, күндүзгү уктаган жокпуз. Күндүзгү саат 5'те, күндүзгү саат 11:30'да монтажды бүтүрдүк. Клипти тартуу иштерин атайын түн ичинде пландашкан. Авто токтотуучу жайда кыймылдардын жоктугу тартуу иштерин жеңилдеткен. Клипте көп киши катышпагандыктан негизги кадрда да 2 жаш. Аларды ар кыл образда көрүүгө болот. Клиптен эмне деп сүйлөп жатканын уга албайбыз, ал эми кадр сыртында образды толугу менен жеткирүү үчүн ар кандай сөздөрдү айтып жатканын көрүүгө болот. Негизги сөз жалынба, чыр чатакка жем таштап, анда соң жалынып жаткан кызды негизги каарман Элмурат кечирдиби, жокпу кийинки клипте көрүп калар чыгарбыз. Чыгарылышыбызда мындан да кызыктууларын сунуштаганга дайым даярбыз. Ал эми кезек оюнубузга дагы жетип келди. Бул оюн көрүүчүлөргө арналат. Экөөбүз бири бирибиз менен ойнобойбуз, көрүүчүлөр менен ойнойбуз. Андыктан шарттын арасын түшүндүрүп берсин. Ооба, сөздөрдү да кечиресиздер. Ойлонуп кеттим. Ойлонуп кеттим. Талап эрежеси жолу-жолу жөпчүнөкөй ооба эрежелер ошол эле ойдонуп калат буга чейинки оюнда. Биздин NTS Top Chart экранасында жазылып турат, ошол баракчабызга жазыласыздар. Анан оюндун шарты жазылган сүрөттү өзүңүздүн жеке баракчаңызга жүктөп, мен оюнга катышам деген хэштег менен бизди белгилеп коесуздар.
Анда сұрауызға өтілі, сұрауыз қандай? Сұрау төмен күдей. Білімден қорққан адам жоқ болот деген ұшқыл сөзді кем жасқан? Авторы кем? Білімден қорққан адам жоқ болот деген? Жоқ болот. Егер де сіз бұл сұрауға жолыңызды білсеңіз, анда біздің инстаграм парақшамызға тезінен өтіңіздегі жолыңызды қалдырыңыз, алымен біз андан соң, егер де тура жоқ берген болсаңыз, белегімізді қамдап қойдық. Белег 100% кепілдік береміз, сізге жағат ең мықты белег. Топ-чарт берісін біз жиынтықтаймыз, үшін менен сіздерменен болған. Айтұрған, Расул, біз сіздердің қызматта ұздай ма? Потерялась я необъяснимо.